Ай, аябай чарчадым да. Ай, Актан, биринчи боолар менен учурашып албайлыбы, чарчадым дебей. Макул. Саламатсыңарбы, балдар? Саламатсыңарбы, аялдар? Актан, антип бөлүп айтпайт, уят болот. Ар ким өзүнө керектүү зат менен учурашат да. Актан, а биз каяка баратабыз? Бизчи, эртеңки келечегибизге баратабыз да. Анан көрүнөбү эртеңки келечегибиз? Жок, эртеңки келечегибиз эмес, бүгүнкү келечегибизчи күңкүрт болуп көрүнбөй атат. Актан, көрүнбөгөн жака барбаш керек, мен коркуп атам. Коркпо, Акылай, мен сага тийбейм. Актан, мен сенден корккон жокмун. Эч ким жок жака барбаш керек, такайдай кылып союп жеп коюшат. Такайдычы азыр эл көп жерде эмес, эл көп жерде эмес, эл бар эле жерде союп жеп калышкан. Анан ошо такайды союп жегендерди табыштыбы? Жок, табышкан жок. Актан, былтыр жайында бүт шаарларда чоң чоң сүрөттөр илинди го. Ооба. Жазуулары менен. Ооба. Ошо жазуулар эмне деген жазуулар эле? «Биз каяка баратабыз?» деп чоң кылып жазып коюшкан. А аны кимдер жазган? Анычы, аны кыйындар жазган да. А кыйындар деген кимдер? Алар тыйындары барлар жазган да. А ошо кыйындар, ошо тыйындары барлар эмне, кайда баратканын билбейби? Алар каяктан келатканын дагы билишпейт. Актан, ошо сүрөттөгү ак элечекчен аялдар кимдер эле? Жанагы бетин жаап алган аялдар бар. Ак элечекти аялдарчы? Алар биздин байыркы ата бабаларыбыздын аялдары да. А жандарында беттерин чүмкөп алгандарчы? Баса, Акылай, жана бетин чүмкөп алган аялдарды көрүпчү, мен мына жерден бир аял өтүп баратыптыр да, ошол аялдан сурадым да, мынау ким десем, ал карызы барлар окшойт деди. Анан кайрачы дагы бир киши өттү эле, мына аялдар ким, билесизби десем, алар башка жактан келгендер деп айтты. Актан, биздин да кредитибиз бар да, мен да анда ошолордой болуп кийинип алайынбы? Жинди, сага материал көп кетет, Акылай, сен деген толмошсуң да. Ий, дайыма эле ушинте бересиң да. Актан, кел, макал накал айтышабыз. Да, отур анда. Бирок эрежеси менен. Кандай? Биринчи башын мен айтам, анан аягын сен улайсың. Эгер таппай калсаң, чекеден ары бир чертем. Анда мен айтам. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот. Туура эмес, шейшеп таза болот. Азыр мен айтайын. Атың чыкпаса, жер өрттө. Туура эмес, фамилияңды өзгөрт. Ким кылып өзгөртүш керек? Иманкулов кылып өзгөртүп ал. Ал фамилия мага жакпайт. Анда мен айтайынбы? Мен айтайынбы? Эшигин көрүп, төрүн өт. Туура эмес, ручкасын жыла ал. Эй, Актан, жанагы интернет булактарын которбойлубу? Давай. Фейсбукту которо аласыңбы? Фейсбук, фейсбук пейли бузук. Ой, ооба, чын эле. Анда сен котор, Ватсапты которчу. Ватсап боксок. Точно, боксок, боксок болуп калды. Инстаграм которсоң? Инстаграм үйүңүзгө барам. И ошондо. Ачсаң элечи, мына жерде бал жайып турат да. Ооба да, үйүмө Минтип барам. атам, учуп атам, кетип атам, азыр башталат, мына тигине деп элечи. Кел, Актан, ырдайбыз. Давай. Кел, кеттик анда. Сен мен аркаман ээрчи. Мындай баштайбыз, кана. Актан, биз экөөбүз кайда барабыз? Келечекти кайдан табабыз? Акылай, коркпой, арттан. Ээрчип келе бер, жармактардан билип алабыз. Актан, адамдардан сурап көрөлү, эмне десе, ошого көнөлү. Акылай, алар бизден сурап жатпайбы, коркутушпай ачык айтпайбы. Ар адамдын өзүнө абийир берсин жараткан, жакшы жолго түшсө экен жаман жолдо бараткан. Мейли узун кыскабы, мейли жайда кыштабы, үрп адатка жакпаган кутулалы адаттан. Актан. Эмне? Жакшы жашоо кантип курабыз? Аракет кылыш керек. Пайдубалы көчүп кулагыз. Акылай, сен эле эмес, жалпы эл менен жакшылыкты тилеп туралы. Актан. Өчпөсө экен элдин чырагы. Туура, өчпөсө экен. Барга жокко көнүп чыдады. Чыдаш керек, чыдаш керек. Акылай, элди ойлогон азыр эч ким жок, шайлоолорду күтүп туралы. Ар адамдын өзүнө абийир берсин жараткан, жакшы жолго түшсө экен жаман жолдо бараткан. Мейли узун кыскабы, мейли жайда кыштабы, үрп.